Biz karadan sizlerge kursatımda olandayız. Kanalda nasıl atırınızlar? Bu yerde durgan köktüsü günahını kursatımda olandayız. Toyota Cardina 95-ci yılı çıxarılan 2 aviyondağı karabkası avtomat bası 125 min son sırap çatırken. Bu жерде болсо Nissan Almera Tina деген мына турат. 2003 жылы чыгарылган 1.8 объемдагы канапкасы механика. Басы 3300 доллар экен. Телефон номери 0707 15 83 83. Кара түстөгү нарын номеринде экен. Бул жерде болсо Toyota Opa деген мына турат. 2000 жылы чыгарылган 1.8 объемдагы басы 3300 доллар экен. Срочно сатылат экен. Toyota Opa'га кызыккандар болсо, азыр көрсөтөбүз. Мына ушундай сүрөттө. Бул жерде болсо бир жакшы артында спойлери бар. Volkswagen Vento отурат. Көгүш түстөгү. 93 жылы чыгарылган 1.8 объемдогу басы 110 000 сом экен. Эми бул жерде Daihatsu Nobe деген мына отурат. 99 жылы чыгарылган пробеги 168, 08 объемдогу басы 105 000 сом экен. Suzuki Daihatsu'nu издегендер болсо көргүлө. Биз мындан ары дальше кетебиз. Бул жакта турган мыналарды көрсөтөбүз. Бизден алыстап туруңуздар. Бул жерде дагы бир Passat, кара түстөгү Passat турат, 1.8 объем. 88 жылы чыгарылган Passat турат, баасы жазылбаптыр. Эми биз жолдун нары бетинде турган мыналарды көрсөтөбүз. Honda Avancer деген мына экен, 230 000 км жүргөн, 2000 жылы чыгарылган 2-3 объемдагы газ менен дагы жүрөт экен, баасы 2200 доллар. Баасы 2900 доллар сурап жатат экен, көрүңүздөр. Биз кийинки унааларды көрсөтүүнү улантабыз. Бул жерде Мерс турат. Мерседес. Мерседес 87 жылы чыгарылган 2.6 объемдагы экен. Жакшылап көрүңүздөр. Бул унаанын баасы 80 000 сом сурап жатат экен. 80 000 сом. Эми бул жерде Honda Odyssey 98 жылы чыгарылган 2-3 объемдогу баасы 130 000 сом. Мунун жанында Daewoo Legacy деген унаа экен. Legacy деген корейский унаа. 99 жылы чыгарылган 1.8 объемдогу баасы 150 000 сом. Эми бунун жанында дагы бир Volkswagen Vento турат. 93 жылы чыгарылган 1.8 объемдогу 5 ступка, калган жактары жазылбай калыптыр. Номер жазылбаптыр. Биз кийинки сиздердин убактыңыздарды албай башка унааларды көрсөтөбүз. Бул жерде Prairo Toyota Avensis турат. Мотору Vivid экен. Акыркы баасы 2900 доллар. Биз бул жактан сиздерге унааларды көрсөтөбүз. Бул жака өтүп
Бул жерде Nissan Primera 90-жылы чыгарылган бир автомобилдеги Nissan Primera турат. Эски үлгүсүндөгү баасы жазылбаптыр. Телефон номери 0709 23 63 08 деген. Бул жерде Honda Accord Universal турат. Мунун да көрсөтүп деле 219 000 км жүргөн 99-жылы чыгарылган 2-3 объемдогу баасы 3000 доллар экен. Курбаныңыздар, биз бул жактан башка кийинки унааларды көрсөтүп барайлы. Бул жакта Subaru Legacy Universal 2002-жылы чыгарылган 2 объемдогу баасы канча экен толук жазылбай калыптыр. Баасы туура эмес жазылып калыптыр. Биз точно көрсөтүп бере албайбыз. Бул жерде Passat B3 турат. 90-жылы чыгарылган 1.8 объемдогу баасы 90,000 сом. Бул жакта болсо Audi A6 турат. Audi A6 жазылып деле. 2000-жылы чыгарылган 2.7 объем турбо экен. Жакшылап эске алыңыздар. Турбинасы бар. Турбинасы бар унаалар жакшы болот. Кошумча күч бере тургандай. Бул унаанын баасы жана номери жазылбаптыр. Биз кийинки унаага кете беребиз. Бул жерде Dev Lanus турат. Ушундай көрсөтүп берет. 96-жылы чыгарылган 1.6 объемдогу 125 000 сом. Биз силерге жакшыраак унааларды көрсөтүүнү улантабы. Toyota Corolla деген унаа турат. Бул жерде 98-жылы чыгарылган 1.5 объемдогу баасы 2500 доллар. Бул жерде Мерседешка турат. 2.5 объемдогу дизель экен. 94-жылы чыгарылган. Абалы жакшы. 163 000 сом. Биз бул жактагы унааларды силерге бат-баттан көрсөтөлү. Аралаштырып дегендей көрсөтөлү. Бул жерде бир Toyota Altezza турат. 2003-жылы чыгарылган 2 объемдогу баасы 4200 доллар. Телефон номери 0702 58 68 08. Бул жерде BMW турат. 91-жылы чыгарылган 2.5 объемдогу баасы 160 000 сом. Мотору плита экен. Бул жакта унааны силерге көрсөтөлү. Mitsubishi Space Star 99-жылы чыгарылган 1.8 объемдогу баасы 180 000 сом экен. Кечиресиздер, баасы 150 000 сом экен. Баасы 150 000 сом. Бул жерде Opel Aura деген, Agila деген унаа турат. Баасы 140 000 сом, 2003-жылы чыгарылган. Расход 5 экен. Силерге кайсы унааларды көрсөтөлү? Биз дагы бул жактарда унаалар көп эле унаалар турат. Арасынан издеп силерге пайдалуураактарын же болбосо жакшыраак унааларды суроолор боюнча көрсөтөлү. Кайсы унаалар комментарийде калган болсо ошолорду көрсөтөбүз.
Бул жерде 96 жылы чыгарылган 2-2 объемдогу, 3-2 объемдогу Мерс. Акыркы баасы $2,700. Правый рул Мерс. Гурттастар эле мен бул жерде дагы бир Honda Accord. Honda Accord'тан алган кызыктуулар көп болуш керек. 2000 жылы чыгарылган 2 объемдогу баасы $3,200 экен. Бул Honda Accord Tornado деп коет. Tornado кузовундагы Honda Accord. Эми бул жерде болсо Audi 80 срочно сатылат экен. Audi 80 95 жылы чыгарылган 2 объемдогу. Кар келип калдыңбы? 115 миң сом. Бул жактарында көрүңүздөр. Ал эми биз сиздерге бул жактан башка унааларды көрсөтөбүз. Бул жерде Subaru Legacy бүтүштүрү без турмин экен. 2001 жылы чыгарылган 2 объемдогу баасы $3,200. Без турбо деп коюп туруп көрүңүздөр, Subaru Legacy деген эле болсо көргүлө. Бизден алыстап туруңуздар, балдар өтө көп.